Серебряный призер Олимпийских игр в Токио Айсулу Тыныбекова записала видеообращение к кыргызстанцам. «Я горжусь, что являюсь дочерью кыргызского народа, потому что у меня такие земляки, как вы. Еще раз скажу, что спорт научил меня быть сильной в такие моменты. У меня все хорошо. Японский народ показывает высокий уровень гостеприимства. Мечтаю, чтобы в будущем и Кыргызстан провел Олимпиаду у себя», — сказала спортсменка. Она поблагодарила всех за добрые пожелания в ее адрес. «Пусть исполнится каждое ваше пожелание», — отметила призер Олимпиады. Ардактуу кыргызстандыктар, Жапониядан сиздерге салам. Азыркы учурга чейин көптөгөн каалоо тилектер айтылып жатат. Буга байланыштуу видео кайрылуу жасагым келди. Ар бир айтылган каалоо тилектериңиздер орундалсын. Мен Кыргыздын кызы болгонума сыймыктанам. Себеби сиздердей мыкты жердештерим бар. Мен дагы бир жолу кайталайм. Спорт мындай учурларда мени күчтүү болууга үйрөттү. Менде баары жакшы. Жапон эли меймандостугун жогорку деңгээлде көрсөтүп жатат. Келечекте биздин өлкөбүз дагы, Кыргызстанда дагы Олимпиада оюндары өтсө экен деген тилек кылып жатам. Оюнда тилегимди алтынга жетким келген, бирок жоктон жогору бир коло байгеге да сүйүнүп жатам. Анткени дегенде ушу кыргыз элимдин, ата энемдин, агайларымдын ишеничин актап сүйүндүрүп отурганына мен да абдан сүйүнүп жатам. Эртең эмне кыласың? Эртең салам. Видеолорду чалдыңбы? Жок, телефон батарейкасы отурайын деп калыптыр, анан тийсем эле өчөт. Комптага атканча. Рахмат сага Мерим. Биз сага аябай кубанычтабыз. Ак жол сага, Чоң рахмат.